Мухаммед иним, чын жүрөктөн куттуктайбыз. Биз аябай сүйүндүк. Мен да ошол күндөрү Жиддада болуп, анан келгенден кийин уктум. Аябай сыймыктандык, анткени биздин Кыргызстандын желеги акыркы убактарда абдан көп жерде көтөрүлүп атат. Ошонун ичинде мына Алла Тааланын эң ыйык сөздөрү болгон ушул Куран конкурсу. Ал жерде бир эле Куранды жатка айтыш эмес, тажвид эрежеси менен тафсирлеп берүү менен ошол жерде эң биринчи орунду алыш. Ушул араб улууна келип, Саудияга келип, сауд арабтардан да алдыга өтүп кеткениңиз биз үчүн өтө сыймык болду. Ошого атайын чакырып, бир аз көңүл буруп коелук дедик. Белектер бар эле, берип коеюн. Эми сиз Куранды жатка билесиз, бирок ушул жактан эң ыйык болгон Куран берелик, белек. Машалла. Анан мен да бул жакта дайым баш кийимди чечпей, ушул жерге коюп турайбы, баш кийимди кийип жүрөм чечпей, анткени бизди ушул тааныткан калпагыбыз. Эң биринчи ушул сизди тарбиялап өстүргөн ата энеңизге ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Устазыңыз атаңыз экенин сурасам, башка да устаздарыңыздан Алла ыраазы болсун, энеңизден, апаңыздан Алла ыраазы болсун. Ушу сизди көрүп көп жаштар дагы ибрат алып, үлгү алат. Ушундай жаштарыбыз көп чыксын, Кыргызстаныбыздын желеги желбиресин, мамлекетибизде тынчтык болсун. Көп көп баарыбыз дуба кылабыз. Чоң рахмат ушундай сыйлап, тосуп. Алла ыраазы болсун сиздерге дагы, жамаатыңыздарга. Алла Таала сиздерге дагы көп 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 берекесин берсин. Рахмат, Алла ыраазы Чоң болсун. рахмат, жакшылыктар болсун, чоң рахмат.